Саламатсыңар, балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы кычкылдануу даражасы деп аталат. Бул сабактын жүрүшүндө силер кычкылдануу даражасын табууга үйрөнөсүңөр. Ошондой эле кычкылдануу даражасы жана валенттүүлүк түшүнүктөрүн айырмалоого үйрөнөсүңөр. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен кычкылдануу даражасы деген эмне? Кычкылдануу даражасынын сандык маанисин кантип аныктоого болот деген суроолорго жооп алмакчыбыз. Анда азыр силер менен чогуу кычкылдануу даражасынын эрежесин биринчи окуп түшүнүп алалы дагы, андан ары сөзүбүздү улантсак. Келгиле анда кычкылдануу даражасынын эрежесин окуп көрөлү. Берилген элементтин атомунан башка элементтин атомуна жылышкан электрондордун саны кычкылдануу даражасы. Мисалы силерге тааныш 3 мисалды сунуштайын. Натрий хлор иондук байланыштын мисалы. H хлор уюлдуу коваленттик байланыштын мисалы. Хлор молекуласы уюлсуз коваленттик байланыштын мисалы. Эсиңерде болсо керек, бул бирикмелердин формуласы. Мисалы, натрий хлорду жазганда кычкылдануу даражасы +1 хлордуку -1. Анткени бул элементтердин кычкылдануу даражасы иондордун зарядына барабар. Эсиңерге сактап алгыла. Ал эми H хлордукун карап көрөлүчү. Сутектики +1 хлордуку -1. Эсиңерде болсун, бул элементтердин кычкылдануу даражасын табууда атомдордун салыштырмалуу зарядына барабар. Кийинки бирикмени карагыла. Хлор газ абалындагы бул молекулалык формуласы H2 деп жазылат. Бул бирикмеде кычкылдануу даражасы 0 барабар. Анда суроо туулат. Эмне үчүн натрийдин кычкылдануу даражасы +1, сутектики дагы +1, ал эми хлордуку -1 жана 0? Анда бул суроого жооп алуу үчүн терс электрдүүлүктүн таблицасын жардамы менен түшүнгөнгө аракет кылып көрөлү. Көңүл бургулачы. Натрий бул элементтин терс электрдүүлүгү 0.09 деп өткөнбүз. Хлор 3 барабар. Сутек 2.11 барабар. Анда келгиле салыштырабыз. Кайсы элементтин терс электрдүүлүгү күчтүү экен? Албетте хлордуку. Аныкы 3 барабар экен деген көрүп турасыңар. Анда жыйынтык чыгарсак болот экен. Хлор элементи, хлор атому сутек жана натрий атомдоруна салыштырганда терс электрдүүлүгү күчтүү болгондуктан ал бир электронду өзүнө алып -1 кычкылдануу даражасын көрсөтөт. Ал эми натрий жана сутек хлорго салыштырганда терс электрдүүлүгү начар болгондуктан бир электрондорун берип натрий +1 сутек +1 деген кычкылдануу даражасына ээ болот. Ал эми хлорду карагылачы. Бул жерде хлордун молекуласында 2 тең хлордун атому болгондуктан терс электрдүүлүгү 1 0 барабар. Бул учурда кычкылдануу даражасы 0 барабар болот экен. Анда байкадыңарбы, кычкылдануу даражасы +-0 барабар болот экен. Анда мындай жыйынтык чыгарсак болот. Кычкылдануу даражасынын мааниси терс болсо минус белги менен, оң болсо плюс белги менен, 0 барабар болсо 0 менен белгиленет экен. Мына азыркы мисалдарда силер кайсы убакта плюс, кайсыл учурда минус кычкылдануу даражасына ээ болорун карап өттүк. Келгиле анда кайсы учурда кычкылдануу даражасы терс жана оң мааниге ээ болот? Жыйынтык чыгарып көрөлүчү. Албетте, башка атомдордон өзүнө электронду кабыл алган атомдордун кычкылдануу даражасы терс мааниге ээ болот. Ал эми тескерисинче атомдор өз электрондорун башка атомдорго бергенде кычкылдануу даражасы оң мааниге ээ болот. Терс мааниге ээ болгондо жогоруда айтып өттүк. Сутек H -1, хлор -1, О -2, С -2 ушул сыяктуу болуп жазылат. Демек терс мааниде минус белги менен белгиленет экен. Ал эми оң мааниде көңүл бурсаңар H сутек +1, натрий +1, кальций +2, алюминий +3 деген сыяктуу плюс кычкылдануу даражасы менен белгиленет экен. Азыр силер байкагылачы, бул маанилерди карасаңар
суу тек бир эле учурда минус бир кычкылдануу даражасына жана плюс бир кычкылдануу даражасына ээ болду. Эмне үчүн? Кайсы учурда ал плюс бир, кайсы учурда ал минус бир кычкылдануу даражасына ээ болот? Келгиле анда суу тек элементинин электрондук формуласына көңүл бөлүп айырмасын билип алалы. Электрондук формуласы 1s1. Анткени s bir gana atomduk orbital olup sanalat. Anda aylanıp jürgen elektrondu jogoru kargan strelka menen bir gana jebe menen belgileybiz. Eger de suutek химиялык birikмени түзгөн учурда терс электрдүүлүгү күчтүү атом менен бириккен учурда анда ал өзүнүн электронун берүүгө жөндөмдүү болот. Аны мындай кылып жасабыз. Минус бир электрон. Окуганда минус деген сөз бул электронун берди дегенди түшүндүрөт. Бир болсо жазылбайт, бирок силер бир электрон деп окуйсуңар. А электрондун жогору жагында минус белгиси бул терс зарядталган бөлүкчө экендигин түшүндүрөт. Анда суутек атому бир электронун берди. Албетте бул учурда атомдук орбиталы бош болуп калат. Анда суутек плюс бир кычкылдануу даражасына ээ болот. Бул түшүнүктүү болдубу? Азыр экинчи учурун карайлы. Эгерде химиялык бирикмени түзгөн учурда суутектин терс электрдүүлүгү башка атомдордукуна караганда салыштырмалуу начар болсо, анда ал электронду өзүнө кошуп алууга жөндөмдүү болуп калат. Бул учурда суутек терс электрдүүлүгү начар атомдон бир электронду өзүнө тартып алат дагы, өзүнүн бир жупсуз электрону менен экинчи жупсуз электрону жупташып, бир химиялык байланышты түзүүгө жөндөмдүү болот. Бул учурда бир электронго көбөйдү, анда кычкылдануу даражасы минус бир болот. Эсиңерге сактап алгыла, эгерде суутек атому электронду кошуп алса, минус бир кычкылдануу даражасына, эгерде электронун берсе, плюс бир кычкылдануу даражасына ээ болот. Эгерде кычкылдануу даражасы плюс бир болгон учурда, анда суутек щелочтуу металл катарында эсептелинет. Эстегилечи, щелочтуу металлдар биринчи топтун негизги топчосунда жайгашкан литий, натрий, калий, рубидий, цезий элементтер болуп саналат. Булар биринчи топтун негизги топчосунда жайгашкан, анда алардын эң сырткы катмарында бир гана валенттик электрону бар. Мына ошол себептен бул бир электронун оңой эле берет дагы плюс бир кычкылдануу даражасына ээ болгондуктан литий плюс бир, натрий плюс бир, калий плюс бир деген кычкылдануу даражасы менен белгиленет. Байкадыңарбы, суутек дагы мына ушул щелочтуу металлдар сыяктуу бир электронун берүүгө жөндөмдүү болгондуктан плюс бир кычкылдануу даражасына ээ болот экен. Мына ошол себептен щелочтуу металл катарында эсептелинет дагы щелочтуу металлдардын жогору жагында суутек жазылат. Ал эми экинчи учурду карасак, суутек галоген катарында эсептелинет. Галогендерди эстегиле, 7-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан фтор, хлор, бром, йод жана астат элементтери 7-чи топтун негизги топчосунда жайгашкан галогендер болуп саналат. Алардын сырткы катмарындагы валенттик электрон саны дагы 7, анткени алар 7-чи топто жайгашкан. Байкасыңар, 7 электрондун ичинен бир гана электрону жупсуз. Анда алар бир электронду оңой эле кошуп алат дагы минус бир кычкылдануу даражасына ээ боло алат. Анда фтор минус бир, хлор минус бир жана бром минус бир деген кычкылдануу даражасы жазылат экен. Мына ошол себептен бул учурда суутек элементи дагы мына ушул галогендер сыяктуу минус бир кычкылдануу даражасына ээ болот дагы 7-чи топтун негизги топчосунун жогору жагында суутек элементи каша белги менен белгиленип таблицада жайгаштырылган. Бул мен айтып өткөндөрдү таблицаны колуңарга алган учурда щелочтуу металлдардын жогору жагында дагы жана 7-чи топтун галогендер тобунун жогору жагында дагы суутек элементтигин бар экендигин көрө аласыңар. Келгиле анда азыр H хлор жана H минус мына ушул кычкылдануу даражасына ээ болгон бирикмелердин мисалын карап көрөлү. Мисалы H хлор терс электрдүүлүгүн азыр эстейбиз. Экинчи бирикмеси натрий H. Натрий H бул жерде натрий металл. Металлдардын суутек менен бирикмеси гидриттер деп аталат. Демек щелочный металл катарында
же натрий, же калий, же литийди да жазсак болот. Жалпысынан алар гидриттер деп аталат. Анда кычкылдануу даражасын табалычы. Мына көңүл бургула. Суутектин терс электрдүүлүгү 2.1, хлордуку 3, анда хлордуку күчтүү экендигин көрүп турасыңар. Суутек жалгыз бир жуп сос электронун хлор атомуна берүүгө жөндөмдүү. Ошондуктан ал плюс 1 кычкылдануу даражасына, ал эми хлор болсо минус 1 кычкылдануу даражасына ээ болот. Азыр натрий аштыгын карап көрөлү. Натрий деген билесиңер 0.9, суутектикин азыр эле карадык 2.1. Анда кайсынысы күчтүү? Албетте суутектики. Анда бул учурда тескерисинче натрий атому суутекке электронун берет экен. Мына ошол себептен натрийдин кычкылдануу даражасы плюс 1, суутектин кычкылдануу даражасы минус 1ге барабар болот экен. Азыр силер менен жогоруда суутек металдар менен бирикмелеринде жана металл эместер менен болгон бирикмелеринде ар башка кычкылдануу даражасына ээ болорун билип алдык. Мисалы, шелочтуу металдар менен болгон бирикмелеринде же тагыраак айтсак, гидриттеринде минус 1 кычкылдануу даражасына ээ болот. Ал эми металл эместер менен болгон бирикмелеринде, мисалы, хлор менен бирикмесинде плюс 1 кычкылдануу даражасына ээ болорун билип алдык. Ал эми кычкылтек менен болгон бирикмелеринде анын кычкылдануу даражасы канчага барабар болду экен? Келгиле анда алдыдагы суроолорго жооп берүү менен ойлонуп көрөлүк. Суроо мындай аталат: кайсы бирикмеде кычкылтектин кычкылдануу даражасы минус 2ге барабар? Суроо түшүнүктүү болсо, анда көңүл бурабыз. Биринчи формула H2O суунун формуласы, экинчи формула H2O2. Бул суутектин пероксиди же суутектин өтө кычкылы деп аталат. Формула менен тааныштыкпы? Анда туура жоопту табуу үчүн мен силерге мындай багыт бергим келип жатат. Азыр структуралык формуласын түзүп берейин. Силер терс электрдүүлүгүн жардамы менен жыйынтык чыгарсаңар. Биринчи суунун структуралык формуласын түздүм. Бул суутектин пероксидиники. Азыр силерге терс электрдүүлүгүн таап берейин. Мына кычкылтектикин таблицадан карасаңар 3.5ге барабар. Ал эми суутектикин азыр эле тааныштык 2.1ге барабар. Кан эми өзүңөр жыйынтык чыгарып көргүлөчү. Кычкылтектин атомдору суутектин атомдору менен бирден химиялык байланышты түзүп турат. Ал эми кычкылтектин атомдору эквиваленттүү болгондуктан экиден байланыш менен байланышып турат. Силер өз алдыңарча жыйынтык чыгардыңар болуш керек деп ойлойм. Келгиле анда туура жоопту кабыл алып көрөлү. Туура жооп биринчиси. Эмне үчүн? Мына текшерип көрөлү. Суутек кычкылтекке караганда терс электрдүүлүгү начар 2.1. Анда ал бир электронун кычкылтектин атомуна берет. А силер билесиңер, кычкылтек 6-нчы топтун негизги топчосунда жайгашкан. 8 болуш үчүн ага 2 электрону жетпейт. Ошондуктан ал бир электронду бир суутектин атомунан алса, экинчи электронду экинчи суутектин атомунан алат. Ошентип, суутектин атомдору электрондорун берди, албетте плюс 1 кычкылдануу даражасына ээ болот. Ал эми кычкылтектики кандай болот? Ойлонуп көрдүңөрбү? Ал 2 суутектин атомунан 2 электронду алды. Анда анын кычкылдануу даражасы минус 2 болот экен. Мына ошондуктан биринчиси туура жооп. А экинчиси эмне үчүн туура эмес? Карап көрөлүчү. Азыркы эрежени эске салсак, суутек кычкылтекке бир электронун берет, экинчи суутек экинчи кычкылтектин атомуна бир электронун берет. Суутектердики дайым эле туруктуу экен. Плюс 1, плюс 1. Ал эми кычкылтектики болсо, көңүл бурсаңар, бир кычкылтектин атому бир суутектин атомунан гана бир электронду алгандыктан минус 1 болду. Кийинки кычкылтек дагы бир суутектин атомунан бир электронду алгандыктан минус 1 болду. Ал эми эки кычкылтектин атому өз ара бир байланыш менен байланыштырат. Бул учурда экөөнүн тең терс электрдүүлүгү бирдей 3.5. Ошондуктан электронун албайт же бербейт, бирок экөө жупташып бир байланышты түзөт. Ошондуктан валенттүүлүгү 2 болот. А бирок кычкылдануу саны минус 1 боюнча калат. Бул түшүнүктүү болдубу, балдар? Анда азыр силер менен молекула, атом нейтралдуу бөлүкчө экендигин далилдейли. Биз силер менен өткөн сабакта атом нейтралдуу бөлүкчө, себеби оң зарядтын саны терс зарядтын санына барабар деп айтканбыз, эсиңерде болсо керек. Анда азыркы формулада дагы оң зарядтын саны терс зарядтын санына барабарбы? Текшерип көргүлөчү. Мына суунун молекуласында деле минус 2,
plus зарядтардын суммасы плюс 2 деп турат. Кийинки формуланы карасаңар да эле ушундай эле. Анда терс зарядтын саны оң зарядтын санына барабар болсо, жалпы алгебралык суммасы 0го барабар болот. Мына ошондуктан жалпысынан бул нейтралдуу бөлүкчө болуп саналат. Кычкылдануу даражасы жана валенттүүлүк айырмачылыгы эмнеде? Кычкылдануу даражасы араб сандары менен белгиленет. Алар зарядка ээ болот. Плюс жана минус. Ал эми валенттүүлүк рим саны менен белгиленет. Алар эч кандай зарядка ээ болбойт. Мисалы, азыркы мисалдардан натрий H, H хлор, HOH жана сутектин пероксидин карап өттүк. Бул мисалдар силерге тааныш. Анда ушул эле мисалдардын негизинде валенттүүлүгүн карайбыз. Мына карайлы. Натрий менен H'тын кычкылдануу даражасын тапканды үйрөндүк. Плюс 1, плюс 1. Анда валенттүүлүгүн карагалачы. Байланыштын саны 1. Анда валенттүүлүк дагы 1, 1. Байканыңарбы? Кычкылдануу саны араб сандары менен белгиленип, алар плюс минус зарядка ээ болот экен. Ал эми рим саны менен белгиленген бул валенттүүлүк, алар болсо зарядка ээ болбойт экен. Кийинки мисалды карайлы. Мына H хлордуку. 1, 1. Кычкылдануу саны плюс 1, минус 1. Суунукун карайлы. Суунуку деле ушундай. Азыр суутектин пероксидине келгенде көңүл бургула. Суутектин кычкылдануу даражасы плюс 1, ал эми кычкылтектики минус 1 деп айттык. Жогоруда эмне үчүн экендигин далилдедик. Ал эми валенттүүлүгүн карасаңар, бул жерде кычкылдануу санына барабар болбой калды. Байкадыңарбы? Анда ушул эки түшүнүккө токтололчу. Эмне үчүн кычкылтектин кычкылдануу даражасы минус 1, ал эми валенттүүлүгү 2 болуп калды? Анда жыйынтык чыгарабыз. Эсиңерде болсун, кычкылдануу даражасында берген же кошуп алган электрондордун санына барабар экен. Мисалы, бир электронду кошуп алды, кычкылтектин кычкылдануу даражасы минус 1. Бир электронун берди, суутектин кычкылдануу даражасы плюс 1. Эстеп алгыла, ал эми валенттүүлүк деген эмне? Валенттүүлүк деген бул химиялык байланыштын саны менен же болбосо жуупсуз электрондордун саны менен эсептелинет. Азыр силер көрүп турган кычкылтектин атому эки химиялык байланыш менен байланышып тургандыктан эки валенттүү боло берет. Бул түшүнүктүүбү? Анда азыр астыдагы структуралык формуланын жардамы менен жыйынтыкталган молекулалык формулаларын түзөлү. Биринчи, натрий H кычкылдануу даражасын плюс минус деп гана белгилейбиз. Эсиңерде болсун, 1 деген сан жазылбайт. Ал эми 2, 3 болсо, анда сан жазылып, астына кычкылдануу даражасы белгиленет. Азыр болсо, 1 жазылбагандыктан жөн гана 1, плюс 1 жана минус 1-ди плюс минус деп гана белгилеп койдук. Окуганда силер натрийдин кычкылдануу даражасы плюс 1, суутектики минус 1 деп окуйсуңар. H хлор ушундай эле жазылат. H2O мына көңүл бургула. Суутектики плюс 1, 1 жазылган жок. Кычкылтектики минус 2. 2'нин астына минус белгиси коюлду. Кийинки бирикме H2O2. Анда бул жерде плюс минус деп жазылат. Эмне үчүн экендигин жогоруда айтып өттүк. Анда силер көңүл бурушуңар керек. Суунун молекуласында кычкылтектин кычкылдануу даражасы минус 2, а суутектин пероксидинде минус 1. Эмне үчүн экендигин жогоруда талкууладык. Ал эми валенттүүлүгүн жазып көрөлчү. Валенттүүлүк мына 1, 1, 1, 1, 1, 2 деп жазылат. Ал эми суутектин пероксидинде деле 1, 2 деп жазылат. Жогоруда айырмасын айтканбыз. Кычкылдануу даражасы сууда минус 2, пероксидте минус 1 дегенбиз. А бул жерде болсо валенттүүлүгү экөөндө тең 2, 2 деп жазыла берет экен. Анда эмесе бүгүнкү сабакта эмнелерди үйрөндүк? Келгиле, артка кайрылып, бардыгын эске салып көрөлү. Көңүл бурсаңар, бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен кычкылдануу даражасы жөнүндө түшүнүк алдык. Мисалы, H хлор, натрий H. Мисалы, H хлор. Бул бирикмеде суутектин кычкылдануу даражасы плюс 1. Ал эми натрий H'тыкында болсо минус 1. Ушундай эле H2O, H2O2 деген бирикмелердикин салыштырып карап көрүп, кычкылтектиги минус 2, ал эми H2O2 бирикмесинде кычкылтектиги минус 1 экендигин айырмаладык. Ошондой эле валенттүүлүк түшүнүгүн карап өттүк. Мисал катарында H хлор, натрий H деген мисалын салыштырсак,
Мында экөөндө тең суу тектин валенттүүлүгү 1 экендигин көрүп турасыңар. Ал эми H2O2 бирикмесинде дагы H2O жана H2O2 бирикмесинде дагы кычкыл тектин валенттүүлүктөрү окшош эле 2ге барабар экендигин көрүп турасыңар. Ал эми кычкылдануу даражасы боюнча эмне үчүн айырмалана тургандыгы жөнүндө жогоруда сөз кылдык. Бүгүнкү сабакта силер менен кычкылдануу даражасын табуунун айрым мисалдарын карап өттүк. Кийинки сабакта кычкылдануу даражаларын табуу менен бирге кычкылдануу калыбына келүү реакциялардын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөбүз. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.